Шүгүр болуш керек, акыл болуш керек, математиканы, физиканы, тарыхты билиш керек, инсан болуш керек. А инсандык, внимание, инсандык инсандыктан алынат. Азыр социолог, психологдордун аныктамасы боюнча балдарда эң чоң, азыр эң чоң жолукканы бул таш боордук. Кайдыгерлик. Мындай балдардын көзүн көргүлө, салкын көз, кайдыгер, агрессивный, даже нааразы, кызыкпайт, мээрим көздөн төгүлбөйт. Энди суроо: каяктан алсын аны? Энелер ошону төкпөсө, туурабы, жокпу? Ооба. Ал үчүн энелерде жоопкерчилик ойгонуш керек. Мен Кудай берип ушу баламды дүйнөгө төрөдүмбү, калыңы себинден тышкары ону инсан кылып тарбиялашка күнүгө бир сааттан убактымды арнайын акыры. Бир саатта. Ушул жерде бир эмени айтайын силерге. Ататүрк университетинде энелерге лекция өтүп атсам, мугалим студенттерге, бирөө суроо берди: «Гапыр агай, сиз айткан шарттын баарын түзгөнбүз, бирок эмне үчүн, почему у меня, у моих детей черствая душа?» — дейт. Таш боор. Кайдыгер. Ойлонуп калдым, анан жооп бердим, кайрият, Кудай жардам берди. Айттым: «Сиз күнүгө балаңызды 2 саат сүйлөшөсүз, балаңыз менен күндөлүгүнү ачасызбы, кучактап, башын сылап эркелетесизби?» — десем, шаардык: «А мне некогда, Гапыр агай, я работаю», — дейт. «Вы даже и ночью работаете?» — десем, «Да, ночью в гостях бываю, вечеринка, знакомство, башка башка, мне некогда», — деди. Мен анан айттым: «А значит, вы получаете сдачи за свои отношения. Вам некогда любить своих детей, и вашим детям некогда вас уважать и любить», — деди. Зал кол чабып жиберди эле ошондо. Түшүндүңөрбү логиканы? Бизде мындай болду. Эмне үчүн? Мына мен деле дүйнөлүк тажрыйбаны үйрөндүм. Ошо жанагы Финляндия, Прибалтика республикалары, Москва, Астананы көрдүм, Ташкент. Урматтуулар, кайсыл жерде көзөмөл, контроль өтө күч болсо, кайсыл жерде түпкүрдөн чыккан катардагы мугалим, катардагы директорлордун, чыгармачыл инноваторлордун демилгеси колдоого албаса, ал жерде өнүгүү болбойт да. Ошол үчүн мен чакырып кетет элем ушундай бир, бизде азыр бир мынандай жакшы дагы, минус дагы бар. Эмне болсо, биз чет өлкөнүн гана мисалын келтирип атабыз: Финляндия мындай экен, Швейцария мындай экен, Америка. Албетте, дүйнөлүк тажрыйбаны мен деле көрүп келдим, бирок, эй, урматтуулар, кыргыздар, биз кыргыздардын дагы национальный гордость болуш керек да. Мен айтар элем, бир дүйнөлүк методиканы айтканда, параллельно бир кыргыздан чыккан методиканы коелу. Параллельно бир дүйнөлүк педагогду койгондо, бир кыргыздан чыккан улуу педагогдорубузду коелу. Антпесек биздин балдарда, биздин элде комплекс неполноценности деген бар. Баардык нерсе, кыйын нерселер чет өлкөдө болот дагы, биз бар болгону ошолордон үйрөнөбүз, жардам алабыз деген. Ушуга маани берсеңиздер деп айтып кетемин. Эми жанагы мыйзамга, мыйзамды мүмкүн жана министер, альтернативалуу министерство дагы түзүп атат, аларда деле мүмкүн положительный жактарын алып туруп. Бирок мынабул азыр депутаттар демилдеген, жамааттык мына сектор демилгеленген немеде, мыйзам долбоорунда өтө көп инновациялык, элдин мүдөөсүн чагылдырган жерлери бар. Ушул экөөнү компромисс менен синтездеп туруп, эгерде кошуп алып чыкса, жана Гүлнара өтө сонун айтты, бир топ сунуштарды бердик, ал эми ошолордун кабыл алынышы бир аз көйгөй болуп калды деп. Эгер ушул экөө биригип туруп иштелсе, биздин назарыбызда жакшы болот. Акырында мен мына балдар бакчасы, 80% балдар бакчасыга камтылбаган балдар экен, 70-80%. Бул уже запрограммированные неудачники. Сиздер билесиздер, Макару Ибусанын 3 жаштан кийин кеч деген. Ошол жашта таалым тарбияны алып, өнүгүүнү албаган балдар эртеге. Ошол үчүн мен муну констатация кылбастан айтайын: балдар бакчаларыны. Упрощенный вариант менен лицензия өтө жакшы. Азыр жер берет деп, кредит берет деп колдоп туруп, балдар бакчаларын ачууга тезинен, чукулунан колдоо берели. Азырынча мыйзамга дагы мынауну мен сунуштайт элем жана айтылгандарга кошумча: мыйзамда бул ата эне алгачкы жана түбөлүктүү педагог. Ата эне жалаң гана спонсор болуш, мектеп ремонтуга катышыш эмес, балдарга билим берүүнүн тең ата партнер болуп, ошолорго кызыктырып, үй бүлөдөн жардам бериш. Ал үчүн ата энелерге педагогикалык билим берүү керек. Өзү чындыгында педагогикалык билим бул педагогдор үчүн эмес, педагогика — это наука для всей общества, баардыгы коом муну окуй турган. Ошол үчүн биз педагогикалык маданиятты ата энелерге киргизсек, биз күткөн билим сапаты ошондо жакшы болот. Канчалык мектеп, вуз жакшы болбосун, эгерде ата энелер билим берүү жараянына педагогикалык маданият менен катыша албаса, болбойт. Ошол үчүн биз мына 25 жыл эксперимент жүргүздүк, энелердин мектеби деген, материнская школа. Долгая дорога в дюнах дегендей, акыркы жылдары гана министерство буйрук чыгарып, энелер мектебиге көңүл бура баштады. Ошого мен айтам, эгерде ушул 20 жыл илгери колдоого алынганда, биз ата энелерди, үй бүлөнү билим берүү сферасына толук кандуу, толук кубаттуу тартып алган болгонубузда, билимибиз сапаты жакшы. Мына ата энелер үчүн байкасаңыздар, энелер мектебинин программасы балдар бакчасынан баштап 11-класска чейин, ар бир класстыкы. Бул жерде ошолордун окуу колдонмо китеби. Биз 25 жыл окуттук. Кыскача айтып коеюн, эмне натыйжа берди? Биз чек арада 1200 километр алыстабыз. Внимание, Кыргызстан боюнча ОРТ средний балл, сиз билесиз, 124,5. Биздин айылда, ал жерде СЕКОМ жок, НОВА жок, образовательный центр жок. Биздин мына ушул эне мектеби, дагы бир эме бар, дагы бир методика менен биздин орточо баллыбыз 173 болуп атат. Балдарыбыз 200% бюджетке өтүп атат. 200% десе, таң калып атсаңыздар керек. Эки талон ташашка мүмкүнчүлүк берет экен, экөөүнө тең өтүп кетип атат. Бүгүнкү күндө эң окууга кыйын болгон мед академияда биздин 250 окуучу окуган мектебибизден 80 бала бюджетте окуп атат. Мына Кыргызстанга канчалык. Азыр менин жанымда келген Зарина кечээ ошол мектепке, мына мед академияга кирген 80 балабыздын бир жылдык контрагы, эгер алар контрактка өткөндө канча төлөйт дегенде, бир жылдык контрагы средний 30, 40, 50 миң болсо, эгер эсептеп чыкканда, 29 миллион сом мына ушу бюджетке өткөндүгү үчүн. Эми вопрос, суроо келип чыгат: эмне үчүн ушул демилге бир колдоого Жогорку Кеңеш, министерство, башка тиешелүү органдардан кабыл алсак, кайра кайра Ысык Көлдө семинар өтөт, Америкадан келип туруп өтөт экен и Россиядан келип туруп өтөт экен? Эмне үчүн Кыргызстандан келген, өзүбүздөн чыккан мынандай жакшы тажрыйбанын авторлоруну мына ушундай бир семинарлар өткөрүп туруп, тажрыйба чыгарууга биз колубуз бошобойт? Экинчи бир нерсе, сөзүмдү кыскартам. Экинчи бири, урматтуулар, экинчи бир сабакты киргиздик. Мектепте нагрузка өтө көп, анан окуу китептерини дагы ол жөнөкөйлөтүп жазбаса, аны балдар түшүнүш өтө кыйын, анын көлөмү. Ошол үчүн ал жерде негизини бөлүп, окуу китептерге көңүл буруу керек. Биз эмне кылдык, кандай кылдык? Жаңы бир сабакты киргиздик. Бул сабактын аты «Акыл эмгегинин маданияты», культура умственного труда. Бул китебибиз мына азыр орус тилиге которулду, мына түрк тилиге түрктөр которуп, түрктөрдөн чыкты биздин китебибиз. И эң сүйүнүчтүүсү, менимче, азыр англис тилиге которулуп, Лондондон чыкты. Эй, кыргыздын бир агайларынын айылдагы мектеби төрт тилге которулуп отурса, биз тынымсыз чет өлкөнүн методикасыны алабыз. Урматтуулар, эй, кыргыз, ойгонолу, өзүбүздү өзүбүз дагы баалап, колдоону үйрөнөлү дейм. Эң акырында, урматтуулар, мен сиздерди чакырып кетет эле мынабу маселелерге: мугалимдердин сапатын дагы жакшыртыш керек. Эч качан билим сапаты, педагогикалык окуу жайларга мына азыр кредит, башкасы берип атат, жанагы эме, баардык бюджеттик орундар, ал эми бүтүп бараткан мугалимдердин абалы өтө ойлонтурат. Ошол үчүн педагогикалык. Кесиптин сапаттары жана жакшы мугалимдер. Азыр англис тили, IT технология, компьютер, инновациялык технология, мынау математика, мынау предметтер бизде дефицит, жок мугалим. Аны эмне кылыш керек? Бир кезде жаңы жакшы иш башталды эле, депозит молодого учителя деген. Ай, урматтуулар, ошону бир жанаракка, сиз вот билим берүүгө күйгөн Венера, ушуну бир кайрадан карап туруп, Абдубакан Нурбаев, бир колго алып берсеңиздер, эң күчтүү мугалимдер. Акыркысы дагы бир волонтеры деген бар, Россиядан келген орус тилдүү окутуучу, англис тилдүү окутуучу. Эй, ошол волонтерлор эмне үчүн Баткенге барбайт, эмне үчүн Лейлекке барбайт? Биз чакырат элек ошол жерлерге дагы, бизге ошолорду жөнөтсөңүздөр. Эң акырында, сөзүмдүн акырында, урматтуулар, эме, Гүлнара, ушул билим берүүгө жан күйдүрүп, ушунча бир Жанар Акаевдер менен, Венералар менен, Абдубакан Нурбаев, Чыңгыз, ушу демилгени көтөргөнүңүздөр үчүн терең ыраазычылык айтамын. Сиздер даярдаган, жарандык коом даярдаган билим берүү мыйзамы ар тараптуу үйрөнүп, колдоого татыктуу экенин биз таанышып, үйрөнүп чыктык. Сиздерге ийгилик каалайм мына иште. Рахмат, барабарыңызга.